Саламатсыңарбы, окуучулар. 7-класстар үчүн Кыргызстандын тарыхы сабагын баштайбыз. Сиздер менен мен Сталбекова Элиза Сталбековна. Сабагыбызды баштоодон мурда келгиле балдар экрандагы видеого көңүлүбүздү бурабыз. Балдар, биз видеодон кыргыз элинин маданий жаратмандыгын байкай алдык. Анда эмесе бүгүнкү сабагыбыздын темасы кыргыз элинин 13-18 кылымдардагы маданияты тууралуу болмокчу. Бүгүнкү сабакта элдик оозеки чыгармачылыктын туу чокусу, дастандардын маанисин жана баалуулуктарын аныктайсыңар. Төкмө акындык, элдик ырлар, билимдер, диний ишенимдер жана оюн зооктордун жаралышын, өнүгүшүн анализдейсиңер. Мурас калган материалдык маданияттардын баалуулуктарына баа бересиңер. Орто кылымдарда, Кыргызстанда жана канатташ аймактарда буддизм, теңирчилик жана башка шамандык ынаным, нестериандык христиандык, ислам, ламаизм сыяктуу диндерге ишенген өз жазуусун жана дүйнөгө көз карашын жайылтууга аракеттенген ар кыл маданий аймактардын өкүлдөрү жашап, өз ийизин калтырышкан. Арине, андай мурастарды сиңирүү оңой олтоң ишке ашкан эмес. Ар кыл тарыхый доорлор, ички жана тышкы согуштар, саясий, диний өзгөрүүлөр, жазуу маданиятындагы жаңылуулар, аргасыз журт которуулар жана башка кыйын кезеңдер маданий өнүгүүгө кедерги болуп турган. Кыргыз элинин маданиятынын басымдуу бөлүгүн элдик оозеки чыгармачылык түзөөрүн орто кылымдан бери европалык чыгыш илимпоздору баса белгилеп келишкен. Оозеки чыгармачылыктын ичинен кыргыз эли эң бийик сереге өнүктүрө алган жанр дастанчылык болуп саналат. 16-чы кылымдагы Мажмуат Тавих, Тарыхтар жыйнагы аттуу Сайфадин Аксигендинин чыгармасында Манас Баатыр менен байланыштуу уламыш чагылдырылган. Демек ошол кылымда эле Манас дастаны Фергана кыргыздарынын арасында кеңири таркаган. Дастан эл биримдигин чыңдоого, ынтымакты күчөтүүгө жана ата журтту сүйүүгө үндөйт. Манас үчүлтегинин Манас Семетей Сейтек өзөгүн кыргыз элинин көз каранды эместиги үчүн кылымдар бою жүргүзгөн баатырдык күрөштөрү, эгемендүү мамлекет түзүү, анын коопсуздугу, элдин бейпил турмушун, кыйыр бүтүндүгүн жоодон коргоо идеясы түзөп, анын толук варианты 500 000 ыр савынан турат. Өзүнүн көлөмү, мазмунунун байлыгы, чагылдырылган окуялардын арвындыгы жагынан ал Илиада жана Одиссея, Махабхарата, Шахнаме сыяктуу дүйнөгө таанымал эпостардан бир нечесе чоңдуклат. Ошондуктан океан сымал Манас дастанын кыргыздардын руханий маданиятынын туу чокусу, дүйнөлүк маданияттын керемет кенчи деп коюшат. Бизге бул дастандын 60-тан ашык варианты жетти. Эң алгачкы манасчылар Манастын 40 чоросунун бири жарчысы Ырамандын ырчы уулу, ага ини Толубай сынчы, Токтогул ырчы болгон. Кийинки дордогу атактуу манасчылардын катарына Келдибек, Балык, Тыныбек, Чоюке, Сагынбай, Саякбай, Жусуп Мамай жана башкалар кирет. Дастанда кыргыз элинин эзелки мезгилден тартып, жаңы доорго чейинки тарыхындагы орчундуу окуялар элдик оозеки чыгарма түрүндө элестүү баяндалат. Узак убакытка калыптанган бул эпос акырындап кыргыздын башка маданий дастандарында өзүнө сиңирип, макал лакап, накыл сөз, географиялык, космографиялык, этнографиялык жана башка илимдердин мухитине айлана берген.
Кыргыз дастанчылыгы бир катар тарыхый баскычтардын күзгүсү. Маселен, Кайберен менен күч сынашкан көзгө атар мерген жана эр жүрөк баатыр тууралуу дастан Кожа Жаш деп аталат. Бул дастанда кыргыздардын жандууга да, жансызга да сыйкырдуу күч ырылогон эң байыркы диний жана философиялык түшүнүктөрү камтылган. Өзүнүн урпактарын сактап, укум тукумун улантууга болгон табигый укугу үчүн күрөшүп, Кожа Жаш жеңип чыккан сур эчки эненин элеси азыркы учурда да экологиялык тең салмактуулукту сактоого, табиятка асейил мамиле жасоого чакырат. Ал эми эр төштүк аттуу сыйкырдуу жомоктон өнүп чыккан дастан болсо, кыргыздын исламга чейинки доордогу дүйнөнүн түзүлүшү түшүнүктөрүн чагылдырган. Эр төштүк жер астындагы дүйнөгө да саякат жасайт. Саян Алтайдагы боордош элдердин дүйнөнү үч катмар катары элестеткен түшүнүктөрү бир кезде кыргыздарда да болгону дал ушул дастан айнегилейт. 17-18 кылымдарда тарыхый окуялар кыргыздардын баатырдык дастандарын кыйлап айтты. Бир чети ойроттор цин манжурлар менен күрөштөр, экинчи чети ушул күрөш учурунда ички ынтымактын ыдырашынын залалы жана дастандык кейипкерлерди жаратып турган. Натыйжада Жаныш Байыш, Курманбек, Эр Тагылды сыяктуу баатырдык дастандар жаралган. Чыйырды, Кыз Сайкал, Каныкей, Айчүрөк, Чачыкей сыяктуу акылман аялзаты менен байланыштуу эпизоддор Манас эпосунун ар кыл бөлүмдөрүндө жолугат. Ал эми кийинчерээк Манас дастанынын негизги сюжеттик тулкусу калыптанган соң пайда болгон баатырдык кыздар тууралуу аңыздар Жаңыл Мырза, Гүл Какы сыяктуу өз алдынча дастан катары эл оозунда айтылып калды. Ойротторго каршы күрөштөрдө даңкы чыккан Жаңыл Мырза кыргыз коомунда аялдардын ээлеген орду кыйла болгондугун тастыктайт. Төкмө акындык өнөр жана ырлар абдан өрчүгөн. Кыргыздардын төкмө акындарынын көз көрүнө коюлуштуруп, ыр чыгаруу чеберчилиги орто кылымдарда эле мусулман саякатчылары тарабынан баса белгиленген. Төкмө акындар өзгөчө аш тойлордо жана эл көп жайылган жерлерде айтыш өнөрү аркылуу өз чеберчилигин сынашкан. Ал эми обонду ырларды чыгаруу жаатында болсо, кыргыздар жаш өзгөчөлүгүнө, кесибине, жашаган аймагына, өрөнүнүн шартына, социалдык абалына жараша ар кыл жанрдагы чыгармачыл дараметин өнүктүргөн. Мисалы, жайлоодо мал кайтарган жайкы түндөрдөгү жаштардын ырлары, кыздардын бекбекеи, жылкычы жигиттердин шырылдаңы, кырмандагы оп майда сыяктуу ырлар өндүрүштүк мүнөзү менен өзгөчөлөнгөн. Кыргыздардын музыкалык өнөрү комузда, кыл кыякта, темир жана жыгач ооз комузда, чоордо, керней сурнайда, жезнай, сыбызгы жана башка аспаптарда ойноп, жан эргиткен күй чыгарган өнөрпоздор менен даңазаланган. Залкар күйлөр ошол доордун орчундуу окуяларын комуздун уккулуктуу добушу менен баяндаган. Комузчу күй чертип жатып, куурчакты колдогон так теке оюну, кара жорго бийи, бирөөнү тураган куудулдук өнөрү жана башка сыяктуу көчмөндүк театрына таандык өнөрлөр да бар эле. Ал эми балдар, астрономиялык билимдер жөнүндө айта кетсек, кыргыздар муундан муунга өткөн бай тажрыйбага ээ эле. Тарыхчы Белик Султаноевдин маалыматында кыргыздар үркөр, толтойдун огу, үч аркар, чоң жетиген, кичи жетиген, алтын казык, сары жылдыз, чолпон, балбулдак жылдыз, күн сыяктуу жылдыз жана планета аттарын пайдаланышкан. Кыргыздар жыл эсебин жалпы түрк-моңгол элдеринде эле мүчөл тартибинде, башкача айтканда 12 айбанаттын аталышы менен байланыштуу күн календарына негиздеп жүргүзүшкөн. Мусулмандык ай календарына негизделген хижра жыл санагы диний иштер үчүн расмий мусулмандык адабиятта, кат жазууда гана пайдаланылган. 12 жыл бир мүчөл деп эсептелип, кишинин жашын аныктоодо жыл менен бирге мүчөл эске алынчу. Адатта муну жыл сүрү деп атап коюшчу. Элдик календарга ылайык ар жылы кыргыздар 12 айга бөлгөн. Айлар кайберендердин аттары жана 9-дан 1-ге чейинки так сандар менен аталган. Мындай аталыш табигатты байыркы аңчылык аркылуу үйрөнүүдөн келип чыкканы шексиз. Ар аптанын күндөрү Борбордук Азия элдеринин мусулмандык салты боюнча ишембиден башталып, жума менен аяктаган. Табигат кубулушунун жайчылар, эсепчилер алдын ала эсептеп айтып турушкан.
Албетте, алардын сөзү чын чыкканда карды жаадырып койду, нөшөрдү токтотуп салды деп апыртып, аларга касиеттүү сырды, күчтүү ыйгарышчу. Иш жүзүндө андайлар эмпирикалык билимдерге таянышкан. Элдик табып, дарыгерлер, дары чөптөрдүн мисалы адырашман, мамыры, ак кодол жана башкалардын сырын мыкты билип, кесел адамдарды актары, кайберендердин жана башка жапайы жаныбарлардын ар кайсы дене мүчөсү аркылуу дарылашкан. Түрдүү минералдык заттарды да пайдалана билишкен. Оорулууну кээде жаңы союлган каракочкордун же тайдын терисине орошчу. Жаратка күйгүзүлгөн кийизди жабышчу. Жоортулда, эр сайыштарда жарадар болгондорго хирургиялык жардам көрсөтүшчү. Сынықчылар қол шықса, анын ордына салған, тарамыш тартылғанда, сөөк сынғанда шақшақ қойышқан. Денедеги оқту тинту аспабы менен сұрған. Қан алу, сүлік салу, тамыр қармо сияқту табыпчылық та бар еле. Албетте, дем салу, дуба оқу, арқылу, кеселден арылтуға далалаттанған дарыгерлер, жин шайтанды қуалауға алпырушқан бүбі бақшыларда болған. Қырғыздар аралықты эли, сөөм, қарыш, қадам, кулач, саржан, чакырым, ат чабым жана ушундай сыяктуулар менен өлчөшкөн. Жоондукту майда суюк жана катуу затты ченөө системасын пайдаланышкан. 13-15 кылымдарда кыргыздардагы көкө теңир, умайене, түрк моңгол этностарынын башкы кудайы колдоочулары болуп кала берген. Кыргыз мифтеринде, аңыздарында теңир бир эле учурда ааламдын жаратуучусу жана көктүн кудайы болгон. Андан тышкары жерге жана сууга сыйынышкан. Жер эне жөнүндөгү түшүнүктөн башка энелерди, бала бакыраны коргогон умай энеге ишеним дагы болгон. Ал эми 17-18 кылымдарда кыргыздар негизинен ислам динин тутуп калышкан. Жунгариядагы калмак кыргыз аталган топтун дини ламаизм болгон. Теңир тоодогу кыргыздарда исламга чейинки диний инанымдардын калдыктары дагы сакталып калган. Алар мусулманчылыкка доо кетирбей сиңген. Кыргыздар ар кыл конуштардын, көчүүлөрдүн, ал түгүл айванаттардын ээси, улуя чалыш кишинин колдоочусу, мисалы жолборс, бөрү, ажыдар кейпинде деп ошондой болоруна ишенишчү. Айрым кыргыз ууруларынын бугу, бөрү, багыш, илбирс жана башка айбанат менен байланыштуу тотеми болгон. Жылкынын ээси камбар ата, төөнүкү ойсул ата, уйдуку зенги баба, койдуку чолпон ата, эшкиники чычаң ата, канаттуунуку буудайык, ит төрүсү кумайык деп эсептешкен. Энесай кыргыз кагандыгы доорундагыдай эле отко табынуу салты сакталган. Арча менен аластоо, жоортулдардан же алыскы сапардан кайткан кишинин башынан оттун чогун үч жолу тегеретүү жана башка ырым-жырымдар мусулмандык жөрөлгөлөрдү толуктап турган. Элдик оюн-зоокторду эрктү, күчтү, эптүүлүктү, шамдагайлыкты жана чыдамкайлыкты талап кылган күч сынашуу, тең тайлашуу оюндары уландарды жоокердик эр жүрөктүүлүккө, ыкчамдыкка үйрөтүүгө өбөлгө түзгөн. Таш көтөрүп күч сынашуу, көк бөрү, тартуу, кыз кумай сыяктуу оюндар болгон. Ат адамдын канаты делет кыргыз накыл сөзүндө. Ат чабыш, жорго салуу, кунан чабыш, оодарыш, көк бөрү сыяктуу ат оюндары калайыктын көңүлүн өстүрүп, көп иштегендерге шыктандырган. Балдардын селкинчек, ак чөлмөк, көз таңмай, жолук таштамай, чүкө сыяктуу толгон токой оюндары дагы бар болгон. Ал эми балдар кыргыздардын турак жайына кайрыла турган болсок, көчмөн мал чарбачылыгы менен күн көргөн кыргыздардын турагы боз үй болгон. Анын эң коозу атайлап ардактуу адамга же кыз күйөөгө арналып жасалганы ак өргө деп аталчу. Босого таяктары, кереги, ууктары түндүгү көчүп конууга ыңгайлуу. Көмкөрүлгөн чыны сымал боз үйлөр шамал, жаан чачынга, каарга туруштук берип жашоого оңтойлуу болгон. Кийизден жасалган эшик, түндүк жабуулар, үзүк, туурдук, жүн шоонадан түркүн түстүү оюу түшүрүлгөн чың чырмаланган чий боз үйдүн суукка байымдуулугун арттырып турган. Ишке тышкы жасалгасы дагы өтө жарашыктуу келип, ууздардын көргөзмөсүндөй ар бир үйдүн ажарын ачышып турган. Ууз аялдар шырдак шырып, килем жана таар согуп, ала кийиз, үзүк, туурдук жасап,
кийим тигип, сайма-сай палектенишсе, усталар өз шык өнөрүнө жараша адистешип эмгектенишкен. Орто кылымдардын аяк ченинде Кыргызстанда курулган архитектуралык эстеликтердин орчундусу Таластагы Манастын күмбөзү болуп эсептелинет. Чындыгында ал Абу-Кебектин 1334 жылы каза болгон Бек Бийке кызы Кенезек Хатунга арналып, анын мүрзөсүнө курулган. Күмбөздүн бийиктиги 11 метрге жакын, каптал дубалдарынын узундугу 7 метр. Маңдайкы бети тизмектелген ичке жуон араб жазуулары, оймо түшүрүлгөн чопо такталар менен кооздолгон. Кийинчерээк кыргыздар аны Алп Манасқа дагы ыйгарып салгандыктан Манастын күмбөзү деп аталып кетти. Ошондой эле 15-чи кылымга таандык Таш Рабат Кербен сарайы тууралуу дагы айта кетпесек болбойт. Ташрабат Кербен сарайы орто кылымдардагы Кошой Коргон шаарынан азыркы Атбашы аймагынан 70 чакырым алыстыкта Ташрабат суусунун жээгинде Атбашы Кырка тоолорунун бир чоң капчыгайында орун алган. Тарыхый эстелик 15-чи кылымга таандык. Кербен сарайдын дубалы ар кандай таштардан жонулуп, ылайга отургузулуп курулгандыгы менен анын байыркы заманда курулгандыгын айгинелеп турат. Окумуштуулар сарайды 15-16 кылымдарда курулушу мүмкүн деп тыянак чыгарышкан. Негизинен Ташрабат Кербен сарайы 31 бөлмөдөн турат. Сарайдын ичине киргенде аңгыраган зал. Таштардын көлөмү жер пайдан жогору карай майдаланып жүрүп отурат. Босогонун аттагандан кийин 3 кароол бөлмө. Алар дубалдын чыгыш тарабынан орун алып, мунаралар менен бекемделген. Сарайдын ичинде ашканадан тартып атканага чейин бар. Ушул эле имаратта жертөлөө орун алган. Залдын ортосунда терең ор бар. Ал ортосу тешик, кеминде 10 киши көтөрө турган чарчы жалпак таш менен жабылган. Ташрабат жөнүндө биринчи жолу 16-чы кылымдын 2-чи жарымында Мухаммед Хайдар аттуу изилдөөчү өз эмгегинде имаратты 1408-1416 жылдарда Моголстанды башкарган Мухаммед хан курган деп айткан. Ал эми Казактын көрүнүктүү илимпозу Валиханов Кашкардан Кербен менен келатып 1859 жылы Ташрабатты көрүп өткөн соң эмгек жазган. Анда ал имараттын ичинен ар кайсы жеринде араб жазуусу сакталып калгандыгын, жергиликтүү калктын айтымына караганда эстеликте 40-41 бөлмө бар экен деген. Бул имарат кыргыздар үчүн сыйынуу жана курмандык чалуу жайы болгондугун айткан. Анын жазганы боюнча имарат байыркы доорго таандык. Демек, балдар, кыргыздардын орто кылымдагы архитектуралык эстеликтеринин өзгөчөлүктөрүн байкай алдыңар деп ойлойм. Сабакты бышыктоо үчүн төмөнкү көп чекиттин ордуна суроолордун туура жоопторун келтиргиле. Биринчи суроо. 16-чы кылымдагы Мажмуат Тавих, Тарыхтар жыйнагы аттуу Сайфадин Аксикендинин чыгармасында кайсы баатыр менен байланыштуу уламыш чагылдырылган? Экинчи суроо. Кыргыздарда 12 айбанаттын аталышы менен эмнени байланыштырышкан? Үчүнчү суроо. 17-18 кылымдарда кыргыздар негизинен кайсы динди тутушкан? Анда эмесе балдар, суроолорго жоопторуңар даяр деп ишенемин. Туура жоопторун экранга чыгарсак. 16-чы кылымдагы Мажмуат Тавих аттуу Сайфадин Аксикендинин чыгармасында Манас баатыр менен байланыштуу уламыш чагылдырылган. Ал эми кыргыздарда жыл эсебин 12 айбанаттын аталышы менен байланыштырышкан. 17-18 кылымдарда кыргыздар негизинен ислам динин тутушканын билдиңер. Суроолорго туура жооп берген балдар азаматсыңар. Анда эмесе бүгүнкү сабакка жыйынтык чыгарсак. Элдик 12 чыгармачылыктын туу чокусу болгон дастандардын маанисин жана баалуулуктарын аныктадыңар. Руханий маданияттын өсүп өнүгүүсү жана муундан муунга мурасталып келгендигин анализдедиңер. Кыргыз эли кылымдардан бери жараткан материалдык маданияттын өзгөчө баа жеткис мурас экендигин баалай алдыңар. Демек, балдар, тарых элдин эзелтен берки баскан жолун, өткөн жашоо тиричилигин, тагдырын жана азыркысын кабарласа, маданият ошол элдин рухи жана материалдык казынасынан кабар берет. Бүгүнкү сабагыбыз соңуна келип жетти. Сак саламатта калгыла.